өлкөдөгү түшкү жаңылыктардын топтомун түз эфирде улантабыз саламатсыздарбы бишкек авто жолунун 500- жүзүнчү чакырымында 11 майда саат 920 жыйырмалар чамасында Экунанын катышуусунда жол кырсыгы орун алган бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан кабарлашты базар коргон районунун 31 жаштагы тургунунун башкаруусундагы Деу матис унаасы өзгөн районуна бара жатып карама каршы тилкеге чыгып кеткен жеңил уна бишкек шаарынын 50 жаштагы тургунунун башкаруусундагы toyota Land cruiser 200 автоунасы менен кагышкан натыйжада Деу Матис автоунаасынын айдоочусу окуя болгон жерде каза болгон айдоочунун алты жаштагы уулу жана беш жаштагы кызы денесинен оор жаратат алып өзгөн райондук ооруканасында каза болгон ал эми каза болгон айдоочунун аялы lend cruiser унаасынын айдоочусу жана он алты он тогуз жаштагы жүргүнчүлөрү денелеринен ар кандай жаратат алып райондук ооруканага жаткырылган алардын бири кош бойлуу болгон анын боюнан түшүп калган аталган факты кылмыштардын бирдиктүү рестерине катталып тийиштүү экспертизалар дайындалды тергөө иштери жүрүүдө кечэ он биринчи майда жааган жаандан улам ош облусунун кара суу районунда сел жүрүп он эки үйдү зыянга учуратты кара суу районундагы ош сарыташ иркешта унаа жолунда сел жүрүп жол боюндагы кыргызчек асанчек фуркат беш бойнок айылдарын каптаган сел суу төрт уйдү төрт үйдін жер төлесіне сегіз үйдін бір мектептін бір балавақшанын бір медициналық мекеменін құрылысына керген. Селді тоқтату жерін тазолу үшін өзгөші қырдалдар министерлігінен қарасу райондық бөлімнің 16 құтқару үші республикалық өзгөші құтқару атриатынан 27 қызматкер 3 мотопомпа менен ошардық башқармалығынан 20 құтқару үші, 2 мотопомпа менен барған. Андан шықары бір грейдер жанайыл өкмөті бір эксквадр берілген. Часалып жатқан іштер бойынша қошымча малымы берілері қауырланды. сүлүктүдө тамакка уулангандардын саны отуз эки адамга жетти бул тууралуу он майда саламаттыкты сактоо министрлигинин ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаменти билдирди мекеменин маалыматына караганда алардын 11 бири азыр сүлүктүдө оорукананын инфекциялык бөлүмүндө дарыланып жатат жыйырма бири үйдөн дарыланууда дарыгерлер жабыркагандардын абалын орточо оор деп баалап жатышат тамакка уулангандар 8 майда сүлүктүдөгү рахат кафесинде 180 сексен конок чакырылган қыз ұзату тойына қатышқаны белгілі болгон кафеде санитардык гиенялық текшерүүлөр жүргүзүлүп натыйжада натижада есіне 15 миң айып салынды кафе ресторандарды адамдар оланған ұшылар бұға чейінде қатталған. 2022 жылдың январ апрель айларында мамлекеттік салық қызматты 48 миллиард 75 миллион сом салық жана төлемдерді жинады. Малыматқа қарағанда бектілген план 102 бүтін ондан 7 пайызға атқарылды. Же 1 миллиард 244 бүтін ондан 8 миллион ашық чоғылтылды. 2021 жылдың ұшыл мезгіліне салыштырмалу салықтар 18 миллиард 293 бүтін ондан 5 миллион сомға көп жиналды. Же өсіргағы 161 бүтін ондан 4 пайызды түзді быйыл сентябрь айында да мугалимдердин айлыгы жогорулатылган бойдон калат бұл тууралуу билим берүү жана илим министрлигинен кабарлашты министрлер кабинетинин чечими жалпы билим берүүчү жана мектепке чейинки билим берүү уюмдарынын мугалимдеринин эмгек акысын төлөө шарттары сааттык эмгек ақыдан тарифтик ставкаға башкача айтканда туруктуу айлык аққа которулду ошондой эле базалык эсептик көрсөткүч болуп эсептелинген минималдуу айлык белгиленди биринчи апрелден тарта мугалимдердин айлыгы жогорулатылган педагогикалык персоналга сексен пайыз административдик башкарууга элүү пайыз техникалык жана кенже тейлөө кызматкерлеринин айлыгы сексен пайызга чейин жогорулатылган ошону менен бирге тарифтик ставка минималдуу базалык ставканын өлчөмүн көбөйтүү жолу менен расмий эмгек акыга жана ставкаларга эсептелет жогорку кеңеш кумарканаларды ойын автоматтары бар залдарды жана лотереяларды ачу тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоду элүү деп, алты депутат макул он депутат каршы добуш да берді. өкмөт мыйзам долбоорун март айында демилгелеп аны жогорку кеңештин кароосуна киргизүү жана аны кезексиз кароону сунуштаган өлкө башчысы садыр жапаров менен министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров журналисттерге берген маектеринде мыйзам долбоорун колдой турганын билдиришкен кумарканаларды юридикалык анын ичинде чет өлкөлүк тараптар ачалат. алат кыргызстандын жарандарына жана 21 бир жашка чыга элек чет өлкөлүктөргө кирүүгө тыюу салынат оюн зоок маселелери боюнча айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө деп аталган мыйзам долбоорунда анын максаты инвестицияларды тартуу республикалык казынанын киреше бөлүгүн көбөйтүү үчүн шарт түзүү экени айтылат өлкөдө кумар оюндарына мындан 10 жыл мурун мыйзам менен тыюу салынган 2015 жылы тотализатор менен бумкерлердин иши токтотулган бирок кумар каналар тымызын іштеп жатқаны туралы бұға чейін бір топ маалыматтар шыққан. Түшкі жаңалықтар топтомы мұнаушыл қауырларды түзді. түздү телеканалды мағалыматтық материалдарын материалдарын расмий сайтыбыздан жана социалдык баракчаларыбыздан өтіп тұрыңыздар.